кыздарымы. Бычак бар болчу. Көмгө чыкканда нампан турап, нарак деп жүргөн ошо бычактан алып ошо менен эмне кылсам, текеттен тийип калган элечи. Таңкы саат 6. Жазаларды аткаруу кызматынын номер 10 түзөтүү мекемеси. Абакта 1 күн. Жабык мекеме катуу кайтарууда турат. Бөтөн адамдарга кирүүгө мүмкүн эмес. Алгач биз дагы көзөмөл өткөрүү жайынан тыкыр текшерүүдөн өтүп, коопсуздук эрежелери түшүндүрүлгөн соң тийиштүү кызматкерлердин коштоосунда соттолгондордун жатаканасына жөнөдүк. Aliyev Muhammed Turgutович, 4. kamerada Doktor Coşayüz, 4. kamerada bağıracak. Olçalar болуңlar. Жасалар жакшыбы? Темир тор артындагылардын ойгонуу убактысы 6:30. 15 минута аралыгында киребеттери иретке келтирилип, кийинип сапка тизилишти. Эртең менен соттолгондордун саны такталып, медициналык кароо жүрдү. Андан соң Кыргыз Республикасынын гимни ырдалды. Жалпы 3 корпуста соттолгондор жайгашкан. Алардын баарына бирдей тартип. Саат 7-де таңкы көнүгүүгө чыгышат. 2, 3. Кызматтарыбыз так аткарылып, мыйзам негизинде биздин жаза аткаруу мамлекеттик кызматында иш кызмат тартиптери ошондой болуп жазылган. 4-корпуста бар, 5-корпуста бар. Ал жерде эле соттолгондор ушундай убакта туруп, ушундай убакта физиотерапиясын жасап, көнүгүүлөрүн жасап, тамактанууга түшөт. Тамакта чарбалык жумушка тартылган 12 соттолгон жаран даярдашат. Бул үчүн атайын окуудан өтүшүп, мамлекет тарабынан айлык маяна алышат. Абактагылардын таңкы тамактануусуна 1 саат убакыт бөлүнөт. Эртең мененки тамак саат 6:30-дан 7:30-га чейин тамактануу учуру. Түшкү тамак болсо 12:30-дан 1:30-га чейин, а кечкиси 5:45-тен 6:45-ге чейин тамактанышат. Тамактын түрлөрү боюнча айтсак, ошо Кыргыз Республикасынын өкмөттүн токтому менен бекитилген номер 42 токтом бар. Ошол токтомдун негизинде жанагы бөлүнгөн ченемдер негизинде жасалып берилет тамактар. Андан сырткары туугандары, бир туугандары үйдөрүнөн салынса, ошону алып жешсе болот. Тыюу салынган эмес алууга деле. Абактагыларга күнүнө 3 маал тамак берилет. Түшкүсүн тамактын 2 түрү каралган. Тамак ашы мамлекет тарабынан толук камсыздалып, ченемдери бар. Кошумча башка азыктарды жегиси келгендерге жетекчилердин уруксаты менен сатып берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт.
Номер 10 түзөтүү мекемесинде кармалгандарды эмгекке тартууга мүмкүнчүлүгү бар. Соттолгон жарандар таңкы тамактануудан кийин абактагы өндүрүштүк тилкелерге ишке тартылат. Бул өз кезегинде алардын кайра социалдашуусуна жана жаңы көндүмдөргө ээ болушуна шарт түзмөкчү. Робалар тигилип атат. Бул соттолгондор кийүүчү асты үстү менен костюм, шым, кепкасы менен. Bizde hazır bugün күнгө чейин 5000 дана бүтүрүлүп, тигилип, hazır складыбызда турат. Андан сырткары бул соттолгондор ушу башында келгенде иштегендери бар экен, ишке үйрөнгөндөр болду. Анан окуп даярдалып келишти. Кошумча кесип үйрөнүш. Кошумча лицей бар, ошол лицейлерде үйрөтүлүп, азыр өзүбүздө деле лицей бар. Азыр дагы үйрөтүлүп жаңы келгендер. Андан сырткары дагы биз ошол башка нерселерди дагы жанагы фуфайка, спец одеждаларды тиккенге заказдар алып атабыз, шейшептер, буйруса матрастар. Мекемеде 2 корпуста тигүү сектери жайгашкан. Ал жайда 150гө жакын соттолгон жарандар тигүүчүлүк менен алектенип жатышат. Эмгек акы каралган. Алардын ишенимдүү өкүлдөрүнө айлык түшүп турат. Жумуш эртең менен 8:30, кечки саат 5:30га чейин жумуш. Ошол айлыктарын төрөп берип атат. Иштеп атабыз, ушинтип эмгек кылып отурабыз. Убакытта батып өтүп атат, ушу эмгек кылганга жараша. Мурда тиккенди билет белеңиз же бул жакта окуудан өттүңүзбү? Жок, эми бул жактан окуудан өттүк. Окутуп, өзү сертификат берип, мекемелер ошо камсыздап атат. Ошол. Коопсуздук кандай, укуктарыңыздар кандай корголуп атат? Укуктар корголуп атат, баары эле жакшы мамиледе сотрудниктер дагы техникалык безопасности деп аларды да карап берген, жакшы коркунуч жайлары жок. Абакта бут кийим тигүүчү цехи да бар. Мында 10 соттолгон жаран иштейт. Алардын ар биринин кызматтары бар. Тегилген бут кийимдер Кыргызстандагы бардык түрмөлөргө бөлүштүрүлөт. Ушундай мына сапокторду өздөрү тигишет. 10 бала эмгектенет бул жерде. Азыр бүгүнкү күндө бизде 300 ушундай өтүк тигилди, складыбызда турат 300 пара. Даяр. Дагы тигилет. Анан биз берса дагы тигели деп атабыз. Ушу солдаттарга, военный бут кийим цехибизде 10 соттолгон иштейт. Булар ошого успеть этишип атат. Крес аппараттар бар, тапан баскан аппаратыбыз бар. Аппараттар бычып берет. Жабдыктар менен камтылган. Бардык жабдыктар менен камтылган. Бардык жабдыктар менен камтылган. Бул жерде ушу размер чыгарып, эмесини калпын алып берет. Бул жерде кожаны кесип алышат. Бул жакта Бул жерде сборка кылынат. Полный сборка болуп кийилет. бул бут кийимдерди өздөрү кийишөбү, кандай? Бул бут кийимдерди ошол соттолгондорго беребиз, центральный базага беребиз, ошол жактан бөлүштүрүлөт. Мына азыр мындай ботинкаларды даярдап атышат. Уже жаңы өзүбүздүн эмеде. Бул жерде түрү көп экен го? Мындай эмелерди даярдап атабыз мына. Бул берсага окшогон спорттук эмелер, кроссовкага окшогон. Анан мындай эме берса. Ушундай эмелер менен быйыл бүт Кыргызстан боюнча жатаган эме түзөтүү мекемелерин камсыздайбыз деген пландарыбыз бар. Айтсаңыз, негизи булар бул жака келгенде эле ушундай тигишти үйрөнүп келишкен эмес да, кесипке үйрөтүлдү, окутулду. Булар Чүй областында кесиптик лицейлерде ошо соттолгондор кармалуучу жайларда лицейлер болот. Ошол жерде окуп үйрөнүп келген. Ошол бул жерге келгенден кийин ошо өздөрүнүн калоосу менен бут кийимге шыктуусу барлар бул жака өтүшкөн. Ар ким шыгына жараша жумушка бөлүнөт мекеме жетекчиси тарабынан. Биздин Кыргызстаныбыздын жетекчилигине чоң ыраазычылык айткыбыз келет.
Себеби ушундай соттолгондорго ушундай жумуштар менен камсыздап берди. Бүгүнкү күндө соттолгондорубуз эмгек маяналарыны кылган жумушуна карата алат. Канча жасаган болсо ошого карата айдын аягында биз наряд жабабыз. Ошо наряддын негизинде булар эмгек маяналарын алып, өздөрүнүн арызынын негизинде эмне керек болсо ошол нерселерин өздөрүгө кайра алат. Эмгек маянасы бейлеп кетсе, алар колуна алабы же кандай болчу, карта менен? Жок, алардын эмгек маяналары карта менен арыз жазат. Ошо арыздын негизинде атаварка деп коет. Атаварка кылып алып келип берилет. Андан сырткары дагы бул үйүнө жөнөтсө болот акчаларыны, эмгек маяналарыны. Же башка бир туугандарына которсо болот. Ошентип же өзү запас кылып бул жерден чыккандан кийин ушу кийин келечекте иштетсе болот. Биздин максатыбыз ушу соттолгондорду ушундай жакшы жумуштар менен камсыз кылып иштеп, маяналарын алып, бул жерден чыккандан кийин жакшы коомго кошулуп, келечекте бир жакшы адам болсо деген ушу үмүттөрүбүз бар. Мекемеде жалпысынан 10 өндүрүштүк ишкананы ачуу пландалып, учурда анын 9-у иштеп жатат. Катарында Эгаза текенегизим чыгаруу цехи иштейт. Бул жерде дагы соттолгон жарандар жумушка тартылып, ишине жараша айлык маяна менен камсыздалган. Бул жерде 4 соттолгон иштейт. Бул Эгаза азыр бүгүнкү күндө 6500 паганометр чыгарылды. Бул деген ошо 6,5 километр жерге жетет да тосконгочу. Анан мындан сырткары текенегизим булну көбүнчө ушул чек араларды тосконго алышат, заборлордун үстүнө коюшат. Азыр бүгүнкү күндө ошо 4 соттолгон иштеп атат. Өндүрүштүк ишканалардан бири кыш чыгаруучу завод. 2 гектар жерде жайгашкан жайда 50-нын тегерегиндеги соттолгондор жумуш менен камсыз болгон. 2025-жыл башынан бери 70 000 кирпич бышырылып чыгарылды. Жан чачынга байланыштуу жумуш үзгүлтүүгө учурап жатат. Иш кызыганда бир айда миллиондун тегерегинде кирпич чыгарууга шарт түзүлөт. Ошондой эле мында ширетүүчү цех, жыгач устачылык жана нан чыгаруучу жай дагы жайгашкан. Абактагыларга 20 орундуу санитардык бөлүм да бар. Учурда мында 12 бейтап жатып дарыланууда. Ден соолук менен бутуман операция болгон. Ошондойнан санчаска жаткан. Бул жерде баардыгы жакшы. Эртең менен кечки маал полный карап турушат. Негизи башка эмелерге караганда бул мекемеде жаңы көзөмөлдөр да жакшы, дары уколдору баардыгы өз убагында болуп турат. Ошондуктан азыр ден соолук эле жакшы. Жөтөл кыйнап атат, ошондой жакшы болуп атат. Жөтө албай калды. Кароо жакшыбы? Кызматкерлер кандай? Жакшы, баардыгы жакшы мамиледе. Баардыгы жакшы. Текшерүү кандай жүрөсүздөр да? Текшерүү эртең менен 6,5 подъем. 7-лерде тамак жейбиз. 10да отбой. Баардыгы жакшы. Дары-дармектер жетиштүү? Жетиштүү, баардыгы бар. Соттолгондорго ишемби, жекшемби күндөрү эс алуу. Дем алышта тарбиялык маанидеги кыргыз кинолору коюлат. Топ, шахмат ойношсо болот. Жалпысынан өздөрүнө убакыт бөлүнөт. Күндөрү бизде атайын ушундай тарбиялык маанидеги кыргыз кинолор коюлуп берилет. Эс алуу учурун суббота, воскресенье бул эс алуу учуру булар үчүн дем алыш, кааласа кино көрөт, шахмат ойношот. Ушул тарбиялык маанидеги иштерди алып барабыз суббота, воскресенье күндөрү ушул. Ишемби, жекшемби күндөр булар иштешпейт ошондо? Жок, ишемби, жекшемби күндөрү эс алуу учуру булар эс алышат. Кино көрүшөт дагы эмне кылышат? Кинодон башка сейилдүү өзүнчө эмелер бар. Шахмат ойношот. Абакта отургандардын 100дөн ашыгы оор кылмыш менен түшүшкөн. Алардын эң улуусу 73 жашта. Аксакал адам өлтүрүү менен 20 жылга кесилген. Өмүрүнүн 17 жылы ушул жайда өттү. Кылган иштерине өкүнгөн жаран эркиндикке аз калганын, үйдөгүлөрүн сагынганын жашырган жок. Камерада 4 кишиден жашап атабыз. Артыкча мененде кандай жок, жок. Тамак ашкам жок жакшы. Кудайга шүкүр, руководствого, баштыктарга рахмат.
ушунчалык условия жаратып бизге нема кылып бериптир. Boş vaxtımızda mana şahmat oynayıp nima qilib, ancha-muncha nima qilib turamiz. Hatta iş bilan qamsizlanib o'tirib, ish joyimiz bor, ishlayotamiz. Oylik berib o'tadi. Aylik olasizlar, uyga jo'natasizlar? Hali uyga jo'natganini nima qilgan, to'plaganim yo'qmi? Atavarka o'zimizga nima yozib o'tamiz-da, shunga kelyapti. Nima kerak bo'lsa yozib o'tamiz. Aylikni kartamen alasizlar. Ha, karta bilan olamiz. Qo'lga berib karta bilan olamiz. Emgak deb chegingizlar bor? Bor. Ha, Xudoga shukr. 17 yil o'tirdim, chiqishimga 1 yil 10 oy qoldi. Oz qoldi, Xudo xolasa. Xudo tinchigi bo'lsa. Kutyapsizmi? Ha, kutyapmiz. Men ham kutyapman, uydagilar ham kutyapti, nevara chevaralar ham kutyapti. Xudoga shukr, den sog'lik bo'lsa, chiqib borib ashlarga bosh bo'lib yuramiz. Bu yerda ham bolalarga eng ko'p so'roq oqsoqol ham men zonada. Bu yerda eng ko'p yoshim 73 ga kirdi. Bolalarga, ancha yoshlar yangi kelganlarga to'g'ri turmadan kelishyapti bolalar ko'p. O'shdan jalabdan. Va bunaqa uslubi yo'q, bu bunaqa bo'lgan emas. Bu birinchi bunaqa bo'lishi. Buni qadrlab, nima qilib yaxshi yashagilar, ishdagilar. Aqcha nima qilib uylarga, ota-onangga bola chaqang jo'natsa. Boshqalarga ham nima derdim, endi nizam chekinda nima qilmasdan yursa, Xudo xolsa bu yerga tushmasin, hech kim tushmasin. Endi tushib qolgandan keyin sabr qilib, nima qilib, rukovodstvodan aytganini qilib, ishlab, narушение qilmasdan nima qilsa. Жабык мекемеде кылмыштын ар кандай түрлөрү менен отурушат. Маектешибизде көпчүлүктүн көзүндө муң, өкүнүч байкалат. Ата-эне балдарын, бир туугандарынын сагынганын айтып, кечирим сурашат. Бул нерсени өкүнүү менен кабыл алам да. Кайрылып кетет элем. Мыйзамдын негизинде бардык жумуштарды таза, бардык шарттарыңыздар бар. Аткарып, эч кандай мындай жаман жумуштарга барып орнуңуздарды суранам. Бул жерлерге эч кимдер келбесин. Бул акыркы соттолгондор биз болойлу. Биздин кетирген кемчиликтерибиз баарыңыздарга сабак болсун. Үйдөн апаман көп жыл мындай ажыраган эмесмин эч качан. Жалгыз ул болгонбуз. Ооба. Эң көп ажыраганым ошо 2004-жылы 11 ай ажыраганмын. Биринчиси 4,5 жашымда 10 күн ажырагам. Ооруп больницага жатып, сарык болуп. Азыр эми камакта эң көп ажырагам ушу камакта болуп. 4 жылдан ашык калды азыр турам. Бул окуяны үй-бүлөңүз кандай кабыл алды? Аларга бир мындай айта турган сөздөрүңүз барбы? Үй бүлөм кандай десем, апам, үй бүлөм, бала чакам, аялым баары тура эле кабыл алган. Себеби мен көчөдө жашоомдо ар дайым баардык ишиме так жүргөнмүн. Тазалык боюнча, аманат боюнча, үрө менен жолугушуу боюнча баардык ишимде так жүргөнмүн. Бирок ушундай болду Аллахтын кудурети менен. Ошол себептен апам мени жакшы билет кандай экенине. Ошол себептен туура эле түшүнүп, туура кабыл алат. Ар бир адам адашат экен. Ар бир адамда түшүнбөстүк болуп калат экен жашоосунда. Соттолгондордун өздөрү тарабынан деле биз ушу байкап атабыз, соттолгондор тартип бузбоого аракет кылып атышат. Себеби тартип бузганда булардын биринчиден ошо өздүк делосуна жазылып калат, аны булар уже түшүндү. Анан кийин өздөрү деле ушундай шартты көргөндөн кийин тартип бузуштан эми баары бир адамбыз, булар да ошо биздей эле адамдар тартип бузуудан бузбоого аракет кылып барышты. Азырынча мисалы бизде айып изолятору бар. Айып изоляторунда бир да соттолгон жок. Баары Кудай бурса өз жумушу менен алек болуп атышат. Булардын эң бир жакшы жери ошо баары сиз айтып кеткендей, жумуш менен камсыздык кылганыбыз эң сонун экен, эң жакшы экен. Ошол жумуш менен алек болушуп, баягы бекерчиликтен ар кандай сөз чыгат, ар кандай бири-бири менен урушуп кетиши мүмкүн соттолгондор. Азыр андай тартип бузуулар катталган эмес. Ал эми Замирбек мырза ичимдиктин арты менен ушул жерде отурат. Мас абалында айылдашын бычактап койгон. Ошентип 15 жылга кесилген. Мында келгенде 20 жашта болсо, азыр 30да. Көчөгө чыккандан кийин максаттан уруш болуп кетип атат бизчи. Машинада бычак бар болчу. Жана көмүргө чыкканда нампан турап, нарып жүргөн ошо бычактан
Ал ошо менен мен алсам кекетиме тийип калган эмес. Азыр өкүнөм кылган ишиме, өкүнүп. Азыр мындай иш болгондо балдарым да жамда болмокмун, балдарым да атасыз, атанын мээрин көрбөй чоңоп калышты. Келинчем да кыйналып, ошо жер туугандарынан алыс болуп, ушундай. Азыр мындай иш болгондо ошолор жамда болмокмун дейт. Ата-энем карыганда ишин кылып, отун жагып, малын карап, деген жардам берип үйдөгүлөргө. Аларга да кичине кыйын болуп, ушундай мен бул жакка отурганга. Бул окуя ата-энеңизге кандай таасир этти? Ата-энеме кат дейт, аларга да. Биздин немебизде урукта мындай нерсе жок эле, сен ушундай иш кылдың деп. Мындай чыкпады эле, сен камчыны кылдың деп мага да неме кылышты, ачуу келип жүрдү жагында. Жашы канчада ата-энеңиз? Атам менен апам 70-ке чейин калышты, пенсияда кетти. Азыр үйдө уул жок, жалгыз калып жүрсүңүз. Үйдө уул жок, ата-энем өзү эле экөө үйдө мал карашып. Мен бул жакта чыксам, ата-энем колуна барып ошо жардам берип, ишин алып. Дайыма ишке мындай бошошуп мамиле кыла албайбыз да биз. Андай кылганга акыбыз да жок. Себеби биз соттолгондор менен иштешебиз. Соттолгондордун арасында сиз айткандай адам өлтүрүү менен чүккөндөр бар. Ошол эле урлук кылгандары бар. Азыркы убакта, акыркы убактарда мошенничество деп коебуз. Ошон менен түшкөн адамдар да көп. Эми ар бирине ар кандай, ар бирине индивидуальный подход керек булардын. Ар бири менен отдельно сүйлөшүш керек. Ошол эле мен сизге айтып кеткен бир отрядтагы отряд башчысы бар. Ошол эле отрядты караган опер кызматкери бар. Ошол эле отрядты караган режим кызматкерлери бар. Ар бири менен күнүнө соттолгондор менен маек болот. Мисалы кызматкер деген ал караш керек. Эртең менен текшерүү болгондо ким кайсы кээ бир соттолгондор бар, оорусун жашып айтпай койгондор бар. Ошондойлорду байкашыбыз керек. Кээ бири баягы оор кылмыш менен отургандар, көп отургандар баягы сыгылышат. Ошондойлорду байкаш керек. Биздин кызматкерлер ошондойлорду байкап, өз кабинетине чакырып, жумуш ордуна чакырып, алар менен маек өткөрүшөт. Анан баягы туура жол, баягы кыскасы ойлонуп аткан ойлорун тең бөлүшүү. Анан эмне болуп атат, үйдөгүлөр келип атабы, свиданкасы кандай болуп атат, жолугушуу бөлмөсүнө келип турушат тууган уруктар. Ошол эле тууган уруктар менен биздин кызматкерлер сүйлөшүп турат. Кандай мисалы уулу отурган болсо, уулуңуз кантип сүйлөшүп атат, арыз муну бар бекен, администрацияга наразычылыгы бар бекен. И ошол эле туугандарынан сурайбыз. Кызматкерлер сурашат. Кандай арыз муну бар? Алардын арызы муну болгон болсо кирет, мага кирет, болбосо орун басарыма киришет. Бүгүнкү күндө баягы мен айткандай эле андай оор маселе менен эч ким кире элек. Биринчи күзөт катарда Айрыбек. Экинчи күзөттүн жээлекте сакчы катары жокуп турабыз. Жакшы? Так точно. Кара, жакшылап. Жарайт. Жазаларды аткаруу кызматына караштуу номер 5 кайтаруу батальону номер 10 түзөтүү мекемесин кайтаруу кабыл алуу милдетин аркалашат. Жоокерлер белгиленген чекте күнү түнү абакты кайтарып турушат. Алар айланадагы ар бир кыймылды байкап соттолгондорду көзөмөлдөшөт. Негизи жалпы эле биздин милдетибиз бул жалпы 13 түзөтүү жалпы тартипте мекемени кайтаруу. Ал жерде биздин жаш жоокерлерибиз 18 жаштагы 19 жаштагы жоокерлерибиз соттолгондорду түздөн түз качырууга аракет кылып, күчү менен кызмат уюштуруу нускамас талаптарынын негизинде эгер соттолгон качкан болсо, ошол жерде пункттар бар. Ошол пункттун негизинде курал колдонууга укуктуу мыйзам чегинде. Номер 10 түзөтүү мекемеси мыйзамдын чегинде күчөтүлгөн катуу режимде иштеп жатканына күбө болдук. Мекеменин колдоосу менен регион телеканалы ачык маалымат алууга шарт түзүлдү. Экинчи камерада тартип бузуулар болгон жок, баары жакшы. Арыз суу жок. Опой, жок. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, регион телеканалы.